Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Жогорку Кеңеш үч окууда 1918 жылдан 1953 жылдар аралыгында Совет бийлиги тарабынан саясий репрессияланганды толугу менен актоо аларды чечимин кабыл алды. Бул негизи эмне үчүн азыркы күндө азыркы Кыргызстандагы Кыргызстандын өзүнүн идентификациясы үчүн кандай кереги бар? Бул чечимдин артында кандай дагы жылыштар болушу мүмкүн? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто изилдөөчү журналист Мирзиян Балбаев. Мирзиян мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул бул негизи мыйзам долбоору көптөн бери жанагы журналисттердин да көз жаздымында калып келген. Ушундай мыйзам негизи эле талкууланыптыр деген да сөздөр жок болчу да. Бул мыйзам бүгүнкү күндө кабыл алышынын себеби, анын керектүүлүгүн сиз канчалык баалайт элеңиз? Бул мыйзам көп бир нече себептен улам керек да. Бул Кыргызстандын элине керек, кыргызстандыктарга керек. Бул мыйзам биздин улуттук ар намысыбызды, улуттук тарыхы эс тутумубузду калыбына келтирүү максаты үчүн керек да. Анткени бул мыйзамда реабилитациялоо мезгили 1918 жылдан баштап 1953 жылдарды камтыйт. Бул дал ошол Совет бийлигинин эң репрессиялары, саясий репрессиялары күчөп турган мезгил, күчөгөн мезгилдерди камтыйт. Дал ошол жылдары саясий, дал ошол баса бергиле керек, бул саясий репрессиялардын курмандыктары жөнүндө сөз болуп жатат. Ошол саясий репрессияларды ашкерелөө, алар адилетсиз, дал ошол саясий себептерге негизделген репрессия болгонун биз биринчи кезекте ошону биз түшүнүшүбүз керек да. Саясий болгондо кандай? Булар таптык күрөш. Алгач эле баягы таптык күрөш. Бизде баягы азыркыга чейин кулагыбызга, аңсыз немебизге, канубызга чейин сиңип калган байманаттар, кулакка тартуу, коллективдештирүү, анан ар кандай жалган жала менен репрессияга тартуу, сүргүнгө айдоо, андан кийин ошол ар кандай улутчул деген айыптоолор менен репрессиялоо, камоо, кесип менен алектенүү укугунан ажыратуу, ушул сыяктуу мындай кысымга алуунун түрлөрү көп болгондо биз ошондойлор болгонун билишибиз керек. Анткени тилекке каршы мына биз азыркы учурда баягы мурдагы советтик мейкиндик өзүнчө бир маалыматтык алкак болуп эле ошол мурдагы советтик мезгилдеги маалыматтык алкакты күчөтүү аракети болуп жатпайбы Россия ошол Москва тараптанчы? Ошол алкак күчөп биз кайрадан ошол маалыматтык ошол ченгелин алынып атабыз да, кайрадан ошол биздин кыргыздын улуттук ар намысыбызды өз убагында ошол репрессия жылдары тебелеп тепсеген режимди актоо, аны аларды кайта айга күнгө теңеп, ошол сталинизм мезгилин айга күнгө теңеп, аларга эч бир снайп баш керек деген ушундай нерселер кайрадан күчөп жатат да. Тилекке каршы ошол маалыматтык мейкиндикке биз кайта ошол маалыматтык мейкиндик бизди кайта өз ошол ченгелине алып, ошол нерсе кайрадан бизге мындай сиңирилип жатат. Ушундай шартта бул мыйзам долбоору бизге абдан керек да. Анткени мына биз улуураак ошол кайра куруу мезгили 90-жы жылдар, демократия ошол мезгилде бул ачык айкын айтылып жүргөндө бул баардык массалык маалымдоо каражаттарында ошол репрессиялар, саясий репрессиялар булар кылмыш болгон, бул эч кандай бир саясий муктаждык, зарылчылык ар кайсы зарылчылыктан эмес, бул жөн гана бир нече адамдын же бир адамдын гана өзүн билем дегенден улам болгон саясий репрессиялар болгон дегенин ачык эле айтып угуп калганбыз. Тилекке каршы азыр андай маалыматтык ошол жана мейкиндикте ошол эфирде, теле эфирлерде, ошол жана мурдагы шериктештик совет мамлекеттеринин эфиринде бул маалымат жок нерсе болуп калды да. Ошон үчүн бул биздин ошол азыркы жаш муунда негизи баарына керек бул. Анткени мына мен журналист изилдөөчү катары ошо эсимде долбоору менен кызматташкан тыгыз кызматташкан журналист катары дагы менен тарыхчы, профессионал тарыхчы болбосом дагы бир топ түшүнүгүм калыптанып калды. Өзүм дагы мындай саясий
саясий тарыхка кызыккан журналистмин башынан эле. Андыктан бул бизге абдан керек. Бул ошол мен мына эгерде кыскартып атсак, ошол биздин улуттук убагында тебеленип тепселенген, бизге баягы унуттурууга аракет кылган биздин улуттук ар намысыбызды калыбына келтирүүгө зарыл болгон мыйзам. Анан ошол бул мыйзамдын түшүндүрмөсүндө ошол 1918 жылдан 53 жылдардын аралыгына чейин 18 миң киши репрессияланган деп айтылат да. Сиздер мисалы эсимде бул мен билишимче бир 10 жылдай болуп калды го дейм ошол иликтеп изилдеп жүргөндөрүндө бул теманын. Негизи бул учурда канча киши сиздердин маалыматыңыздар боюнча канча киши репрессияга калды? Алар кандай себептерден, алардын көпчүлүгү кайсыл жылдары? Себеби дегенде биз ушул ата бейит көрүүсүнөн улам биз көбүнчө баардык эле саясий репрессиялар 36 37 жылдары деген болгон деген түшүнүк эл арасында калыптанып калганда, азыркы күндө бул мурдагы репрессиялар, андан кийинки репрессиялар, согуштан кийинки репрессиялар жөнүндө дагы ачык айтылып атат. Ушулар жөнүндө да кененирээк айтып берсеңиз, канча киши кайсы себептерден улам кайсы жылдары тыкалды эле репрессияга? Так санды айтыш кыйын, бирок мына сиз айткан сандар бул болжолдуу гана. Тарых илимдеринин доктору, Улуттук коопсуздук комитетинин ардагери полковник Болот Абдрахманов агай бар, билесиздер. Ооба. Анда бир жылдан бери ата бейит мемориалдык комплексин жетектейт. Ошол ата бейит мемориалдык комплекси казылып ачылып көпчүлүккө белгилүү болушуна бирден бир себепкер болгон адам бир эки адам бар, эки үч адам бар, ошонун бири да. Ошол агай мына 4 жыл мурда ошол саясий Кыргызстандагы саясий репрессиялар деген 10 томдук китеп жазды. Ошондо бул агай биздин тарыхчылардын ичинен эң эле мындай УКМКнын баягы азыркы жашыруун сыр болгон архивдерге мындай барып колу жетип турган адам да. Анткени ал УКМКнын ардагери, ошол учурда тарыхчы Лимпоз. Ошол Болот Абдрахмановдун китебинде бул 18-20 миңге жакын адамдын жөнүндө маалымат бар. Бул дал ошол мезгилди камтыйт, эгерде жаңылбасам ошол 53 жылга чейинки. Анан албетте репрессия дегенде бул ар кандай болгон да. Репрессия бул албетте эң эле эсте калганы бизди баарыбызды мындай жарага көп биздин улуттун элдин жүрөгүндө жарага катары калган бул атуулар да. Эми алардын так санын мен азыр айтып жаңылып калбайын, бирок ошолордун эң мындай орусча айтканда пикте эң күчөгөн жылдары бул 37 жыл болгону. Андан кийин ага чейин да болгон, андан кийин бир аз басаңдап репрессиянын түрлөрү ар кандай болгон. Ошол эле 37 жылга чейин мына 20-жылдардын аягында 30-жылдардын башында кулакка тартуу саясаты болгон. Бул массалык да, бир аз колунда бар мүлк мал мүлкү кенен көп адамдарды кулакка тартып, аларды кулактап жарыялап мүлкүн тартып алышып, ошол алгачкы түзүлүп жаткан колхоздордун мүлктүк базасын ошол кулакка тартылган байлардын малы мүлкү жерлери түзгөн да. Алардын өздөрүн болсо жер оордук кылып сүргүнгө айдап жиберген. Россияга, Оренбургка, көбүнчө анан эң көп эле 700 үйдөй үй бүлө азыркы Украинанын Херсон областы айылганда. Репрессиянын түрлөрү ар кандай болгон. Кээ бирлери жөн гана камалып бошонуп чыккан, кээ бирлери ар кандай бир кандайдыр бир укуктарынан ажыраган, кээ бирлери ошентип сүргүнгө жер оодо болгон, кээ бирлери качканга аргасыз болгон да. Андан тышкары баягы биз азырынча айтылбай келет, көп айтылбайт, бул согуш учурунда, Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда 39-45 жылдары. Эми Советтер Союзун ал 41 жылдан баштап камтыды. Тутумга түшкөндөр немис фаш германияны фашисттик Германиянын аскеринин колуна туткунга түшкөндөр, алар автоматтык түрдө дээрлик мындай баары эле душман катары жарыяланган да. Алар туткундан качып келген күндө дагы, согуш бүткөндөн кийин бул жакта текшерүүдөн жана СМЕРШ особый отделдерден өтүп атып, анан баары бери жагы бир нече жыл, көпчүлүк 10 жылга лагерге айдалган. Бул дагы репрессия. Анткени сен согушуп туткунга түшүп калдың, туткунга түшкөндүн баары бул аз чыккынчы болгон, бул мекенин саткандар болгон деген ушундай расмий саясат орноп турганда, ушундай түрлөрү болгон да мындай жалпысын айтканда. Анан сандарын айтсак, кечиресиз эгерде алысып кетсем, такташ керек. Анткени биз
архивтерди толук көрө элекпиз. Бишкектеги архивтерди деле карап чыгыш жетишсиз, анткени ошол эле 18 жылдан баштап 18 жылы Кыргызстан мындан 106 жыл мурдагы 1918 жылы азыркы Кыргызстандай болуп мамлекет боло элек болчубуз биз, республика дагы бир область. Анткени бир мисалы тиги Чүйдүн жарымы көл нарын болуп бир Жетисуу облусу болуп борбору тиги азыркы Алматы ал убактагы Верный шаары болуп турган. Бир бөлүгү Сырдарья облусу болуп мына Талас областы анан дагы бир топ жерлер болуп борбору тиги Олуяата ата болуп турган да, эми Ташкент жак болуп турган. Фергана облусу тиги Баткен Ошту камтыган. Ошол областтардан баштай, ошол 18 жылдан баштап изилдейби десек, ошол жакта бир топ документтер калган. Ошол алгачкы совет бийлиги орногон жылдарында басмачылоо деп аталып, дагы башка себептер менен атылып, кордолгон, кысымга алынган, камалып кеткен адамдар болушу мүмкүн. Ошолордун баары жөнүндө маалымат топтош үчүн биз ошол Казакстандагы, Тажикстандагы, Өзбекстандагы архивтерди, Москвадагы архивтерди изилдешибиз керек. Бул чоң эмгек, чоң убакытты, эмгекти күчтү талап кылат да. Ошон үчүн бул азырга мына азыр Болот Абдрахманов агай, тарых илимдеринин доктору. Ошол менимче мен билгенин азыр акыркы маалымат ошол адамдын дагы 10 томдук китебинде бар да. Анан мен мына кошуна мамлекеттерди айта кеттим, ошолор интеллект айтып коеюн. Ошол саясий репрессиянын курмандыктарын реабилитациялоо, аларды актоо жагынан Казакстан, Өзбекстан биздин кошуналарыбыз бизден алдыга озуп кетишти абдан эле. Биз баягы азыркыга чейин ортоп калган миф бар го, Кыргызстан демократия аралчасы дегенчи, ал эми ал миф болгонуна көп болду. Андан тышкары мына ошондой советтик мурастыдан арылып, мындай колониялдык мурастан арылып, ошол репрессияланганды актоо жагынан Өзбекстан өзгөчө. Өзбекстан алдыга алып кетти. Анткени Өзбекстандык тарыхчылар менен, адистер менен таанышканда деле, сүйлөшкөндө, ал интернеттен маалымат алганда деле, алар мына 1-2 жыл болуп калды бир топ басмачылардын басмачы деп аталган да, басмачы деп мындай атып коелу эми тырмакчада, аларын актап, алар чынында улуттук боштондук үчүн болгон күрөштүн баатырлары деп ушинтип басмачы деген баягындай жаман аттан арылып жатышат азыр, арыла башташкан бир нече жыл мурда. Андан тышкары Ташкенттин өзүндө чоң саясий репрессиялардын музейи бар. Абдан масштабдуу, абдан мындай көрүнүктүү, жөн эле бир документтер эмес, абдан мындай баардык курактагы мындай тарыхтан кабары аз адамдар болсо деле баары көп кызыгып көрүп көп нерсени түшүнө тургандай музей бар да. Көп иштер жасалды алгач эле Өзбекстан. Бул мындай бизден мындан бир 20-22 жыл мурда эле башталган. 21-чи 2000-чи жылдардын башында. Анан Тажикстанда мына кечиресиздер, Казакстанда азыркы президент Касым Жомарт Токаевдин учурунда дагы тарыхчыларга болгон мүмкүнчүлүктөр берилди. Баардык укуктук, мыйзамдык жактан бир тоскоолдуктар болсо алардын баары алынды. Каржылык маселелердин баары чечилди. Кайсы архивке, кайсы жактан эмне маалымат керек болсо айткыла, баарын каржылап, баарын шарттарды түзүп беребиз деген ушундай шарт түзүлгөн. Ал жакта да мен азыр жаңылып кетпейин, бирок көп иштер жасалды. Биздин тарыхчылар жакшы билет. Биздин тарыхчылардан мен дала жолу интервью алганда, ошол биздикилердин ошол чет элдик архивтерге жетпей эле жете албай бир арманы ошо да. Убактыбыз жетпейт, каражат керек, ошол жерде барып жашаш керек. Ар бир жашаган, ар бир бар мындай архивтер деген бул тонналаган кагаздарды казууда архив иштөө. Бул жагынан ошо Казакстанда бул маселе абдан жакшы чечилип жатат. Саясий баа берилип жатат эң башкысы. Тажикстан, кечиресиз, Өзбекстан менен Казакстанда бул саясий репрессия болгон. Бул айрым бир колониалдык режимдин кысымы болгон дегенде, ушундай ачык эле расмий деңгээлде айтылып жатат бул нерселерчи. Тилекке каршы, бул жагынан биз артта калып жатабыз. Мына ушул мына бүгүн өткөн кабыл алынган мыйзам чоң тоскоолдуктар менен экинчи жолу мына соңку 1,5 жылдан бери экинчи жолу сунушталып жатып өттү да. Ага чейин дагы бул азыркы редакциядагы бул мыйзам долбоору менин эсимде 2022 жылдын декабрь айынын аягында демилгеленген. Ошол демилгеленди деген маалыматты уккам, анан ошол 23 жылдын
февраль айында, январь айында мына эсимде изилдөө аянтчасы болуп барбыз, тегерек стол конференцияларды уюштуруп абдан сүрөгөнбүз да. Тилек ага чейин болсо 20-жы жылдарын башында, 20-жы жылдын биринчи жарымында бул мыйзамда бул демилгеленип келе жатып, ошол убактарды Кыргызстандын президенти Москвага аскердик баракка бармак экен, ошонун астында кое тургулачы деп 20-жы жылы ошол жана парламентте токтоп калган экен. Анан кийин 20-жы жылдын анан кийин мына депутаттар мына июль келип калды, каникулга кетип калды. Анан 20-жы жылдын күзүндө, октябрында эмне болуп кеткенин баарыбыз билебиз. Ошентип ал мыйзам орто жолдо калган да, арылбаган. Анан бул мыйзамды кабыл алганыбыз, бул алгачкы эле мындай биринчи кадам да. Бул эми мындан бул башы гана. Баардык кыйынчылыктар алдыда койду эми, анткени ошол архив эми мындай ошол мыйзамды ишке ашыруу механизмдери кандай болот, кимдер ал ошол архивдерге мындай колу жетет. Бул баягы мыйзамды ишке ашыруу өзүнчө бир машакат да менимче. Мен бул мыйзамды таанышып окуп чыгып, анан кийин ошол тиешелүү адистер менен сүйлөшкөндө ал бир өзүнчө бирок чечиле турган маселелер да менимче. Анан ушул жерде дагы бир нерсе, бул архивтерди ачуу, бул ошол эле сиздердин платформа, эсимдик платформасында да көп талкууланып келген нерсе. Архивтерди ачуунун мааниси эмне депчи? Себеби дегенде элдер айтат, эми өлгөндөр өлүп кетти, калгандар калды, анан архивтерди ачып кайрадан ызы чуу кылуунун эмне кереги бар? Архивтерди ачуу эмнени берет деген да суроолор болот да. Себеби дегенде биз билебиз, бир канча жыл мурун ошол эле репрессияланган Кыргызстандын куруучуларынын бирөөсү Касым Тыныстановдун небереси келгенде, ал Токумбаевдин неберелери, ошол бир урпактары менен ушундай бир бир социалдык тармактар аркылуу бир ушундай бир түшүнбөстүктөр болгон да. Ушундай баардык архивтер ачылса, элдер арасында ушундайлар көбөйбөйбү деген да маселе турат экен да. Түшүндүм сизди. Мен бир аз тактоо киргизе кетейин. Мен эсимде долбоорун эсимде платформасынын атынан сүйлөй албайм, ал туура эмес болуп калар. Мен эсимде менен кызматташкан журналистмин да. Эсимде долбоору менен кызматташкан журналистмин, андыктан мындай этикага жатпагат эгерде мен эсимде долбоорунун атынан сүйлөсөм. Бирок ушул бул тууралуу кабарым бар болгондуктан эсимде долбоору менен кызматташкан адам катары сүйлөп сиз менен сүйлөшүп жатам да, сиздер менен. Ооба, түшүндүм сиздин сурооңузду. Анткени буга чейин эле мындан бир ушу 90-жы жылдардын башында Кыргызстан эгемен мамлекет болгондо эле ошол легендарлуу парламентте талкуулардын бир анча мынчасы эсимде да. Эгерде биз архивтердин баарын ачып жиберсек, анда деги кыргыздар бири бири менен чабышып, согушуп, өч алышып кек алып эле жатып калат го депчи. Мен ошол саясий репрессиялардын курмандыктары болгон адамдардын урпактары, балдары, неберелери менен сүйлөшүп калдым. Неберелери менен көбүнесе интервью алып. Алар айтат, эми биз аныс деле билебиз дейт көп учурда. Өзгөчө айыл жергесинде. Эми мына бир нече адам азыр эстесем, бирок бир топ эле адамдан интервью алынды. Билем дейт мисалы. Биздин өзүнө туугандары, кайын журту, же бажасы, же айылдашы баарыбыз эле билебиз дейт, ошондо эле билгенбиз дейт. Баланча арыз жазып, тоголок арыз жазып, жамандап, анан кийин ошонун күн эле көрө албастык болобу, же кысматына ээлеп анын ордун ээлеп алыш үчүн болобу, ар кандай себептер менен билебиз дейт баарыбыз элечи. Анан кийин антип эле ошо өч алып кек алабыз десек ошондой эле болот болчу. Эми мындай реалдуу бир мындай окуяларды айтып беришкен. Эми баары тагдыр ошо экен дейт. Аларды убакыт, мезгил, ошол биздин энелерибиздин, чоң энелерибиздин каргышы деле жазалап коет экен, Кудай деле жазалап коет экен, мындай окуя болду, тигиндей окуя болду деп дагы интервьюда айтып беришкен даарчы өздөрүн. Бул ал баркамасы. Бирок андай өч алуу массалык бир чабыш чыгып кетет дегенге болбойт, анткени башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын эске алыш керек. Анткени мына ошол Украинада 2 миллионго жакын адам досье ачылган экен, жаңылбасам көп жыл мурда эле, баягы 90-жы жылдары. Анчалык эле баягы
Анчалык эле эмес, мында ал тууралуу маалымат жок негизинде дегиле дейт да. Бирөө өч алып турандан кийин барып кек жер алып тур деги сен менин чоң атамды Минткен Турбаевмун депчи. Бул эми мен башка мен бир аз анча мынча мындай областтык райондук деңгээлдегиле кээ бир архивтерге кирип калгам. Ошондо мындай да бир аз биз азыр башка бир себептер болушу мүмкүн. Мисалы биз аябай туу туткан абдан идеалдаштырып жиберген айрым лидерлер, саясий лидерлер жөнүндө мындай жагымсыз эпизоддорду го күбө болушу мүмкүн да артка ачылсачы. Анткени бизде мындай биздин негизги улуттук мындай кулк мүнөздөш биздин саясий маданиятыбызда бар го. Же мындай саясий ишмерлерди лидерлерди же айкөгүмгө теңеп көкөлөтүп идеалдаштырып коюп жиберебиз, же болбосо жерден алып көргө же көрдөн алып жерге чаап таза эле мокко чагып салабыз да. Мындай бир калыс ар тараптуу баардык мындай объективдүү баа бере албайбыз эмнегедир да, саясий ишмерлерге, лидерлерге. Бул ошол биздин тарыхыбызга, биздин саясий элитабызга, лидерлерибизге ошол убакта 20-нчы кылымдагы объективдүү баа бергенге жардам берет болуш керек дейм да менимче. Анткени биз пир туткан, туу туткан ошол совет мезгилиндеги лидерлер болобу өзгөчө. Абдан бир тобун аябай мындай идеал тутабыз. Алар деле пенде болгон, алар деле ошол советтик коммунисттик башкаруу режиминин системанын туткуну болгон. Алар дагы ошол системанын эрежелери менен иштөөгө мындай оюн жүргүзүүгө ар кайсы болгон. Ошондой нерселерге да күбө болобуз. Анткени убагында атылып ошол ата бейиттен сөөгө чыккан айрым лидерлердин бир топ лидерлерибиз убагында өздөрү ошол репрессиялоо тууралуу өкүмдөргө, чечимдерге кол коюшкан. Аны ошол атактуу саясий ошо ишмерлердин урпактары деле моюнга алып айтып беришкен магачы. Убакыт ошондой болгон, мезгил ошондой болгон. Алар дагы убагында ошенткен, эми өздөрү да кийин бир нече жылдан кийин ошентип репрессиянын курмандары болушту депчи. Ошондой нерселерге күбө болобуз да. Бул не көп нерсеге биздин көзүбүздү ачат. Көп айрым бир көпүтөгөн бир жалган мифтерден арылабыз. Иллюзиялардан арылабыз. Бирок бул пайдалуу да. Анан жанагындай жаатташып чабышып кетебиз деген бул чын эле болбогон нерсе. Анткени дагы жолу кайталап коеюн, ушул урпактар өздөрү бул тууралуу айтып беришкен да, айтып жатышат. Ошо сиз дагы архивтер жөнүндө сөз улай турган болсок, 22-нчи жылы жана Украинадагы согуш башталгандан кийин көптөгөн өлкөлөр ошо биздин архивтер сыяктуу эле Орусиянын архивтеринде сакталган маалыматтарын өзүнчө алып чыгып кеткенге аракет кылышты да. Себеп дегенде бул өз көз карандысыз өлкөлөрдүн архиви эмне үчүн башка өлкөдө сакталышы керек депчи. Кыргызстанда бул жаатта иштер кандай болуп атат? Орус архивтеринде кандай маалыматтар азыркы күндө сакталууда? Эми мен архивтерде кайсы архивте кандай документтер болушу мүмкүн деп мен айта албайм. Мен анткени тарыхты изилдөөчү эмес, архивтер менен издеген. Аны ошол мезгилдин тарыхчыларды ар кайсы берип тарыхчы десе эле баарын билбейт. Тарыхчы баягы байыркы тарых болот, орто кылымдар тарых, анан жаңы тарых деп коет 20-нчы кылым тарых. Ошо адистешкен ошол периодко адистешкен тарыхчылардан сураш керек. Андай документтер бар. Бирок мен ушул эсимде долбоорунда мына бир нече жыл интервьюга чакырган ошол Санжарбек Данияр фондунун негиздөөчүлөрү менен интервью алганда, алар ушул 16-нчы жылдагы окуяларды изилдешкен да өздөрү алдынча. Ошол Санкт-Петербургдагы, Москвадагы, Алматыдагы, Ташкенттеги архивтерге кирип ушу болгондо ошол 16-нчы жылга бир күнгө тиешелүү документтерди изилдешкен. Абдан кызыктуу документтер табылган. Алардын айтымында алар ошол документтен архивден чыккан документтерди китеп да кылып чыгарышты жакында. Ошол 16-нчы жылга тиешелүү ошол 16-нчы жыл бул чынында анын баягы көпчүлүккө белгисиз себептери деген деп коелу ошо тууралуучу. Анан кайсы период? Бул мисалы мына жакында эле мен окуп калдым, ошол КГБнын ФСБнын архивтерин дагы 2045 жылга чейин купуя сыр катары жаап сактап туруу, ачпай туруу чечими бар депчи. Дагы 21 жыл. Эми андан мына
советтер союзу жок болгондон бери мына 33 жылдан бери канча документ жок болуп кетти, атайын жок кылынды, биз билбейбиз да азыр. Аны билбей калдык да, бул чоң мындай тарых үчүн жоготуу болушу мүмкүн да. Ошол биздеги архивдерде болобу, Москвадагы архивдерде болобу, чыныгы эң мындай кандуу мезгилдерде чагылдырылган эң мындай мыкаачылык менен ошол режимди аябай ашкерелеген документтер болсо алар сакталып калдыбы, же атайын жок кылындыбы, же дагы башка жерге барып жашырылдыбы, апарып жашырып коюштубу, биз билбейбиз да. Ошону билген адамдар дагы өтүп баратпайбы, жок болупчу. Анткени мына Советтер Союзу урагандан эле 33 болду, 33 жыл болуп калды. Андан мурдараак жылдарды адамдар жок архивибизде. Ошон үчүн ар бир өткөн жыл бул чоң жоготуу да, биздин мындай тарых үчүн чоң мындай документ архивдик документтерди сактап калуу үчүн бул сактоодо бул чоң жоготуула, менимче ошондой деп ойлойм. Анткени ошол архивдер менен иштешип кылган адамдар айтып беришкен, кээ айтпай эле коеюн, кайсы архивге киргенде абдан эле каралбай, чаң басып, чачылып, ным тартып, көгөрүп жарабай калган экен да. Бул абдан ушундай бир баалуу маалымат, баа жеткис маалыматтар дейт да. Анткени андан башка маалымат жок расмий мына документ катары кылган. Жөн эле шалакылык болгонбу, жөн эле биздин баягы каражат жетпейт, каражат бөлүнбөй, ошол эле архивдеги температурдук режим, нымдуулук режим сакталыш керек да. Ошол эле өрткө каршы ошол сакталбай калган ба билбейм дейт, бирок ушунчалык эле көрүп алып жаман болдум дейт да, бир адис айткандайчы. Анан кийин ар кандай себептер менен ал документтер азайып баратат, аларды сакташ керек, аларды цифралап санариптик форматка алып сактабаса кагаз деген бул күйүп кетчү, көгөрүп чирип кетчү нерсе экен. Анан ошол биз азыр советтик доору жөнүндө сөз кылганда, мындай коомдун бир калың катмарында ошол убакта Кыргызстан бир колониянын ролун аткарган деген ой пикирге кошулбагандар көп да. Көбүнчөсү эле совет бизге мисалы ошол эле жарыктан баштап, светтен баштап баарын алып келип берди, окутту деген ой пикирлер көп да. Бул архивтердин ачылышы, кишилердин реабилитациясы, ошол тарыхты кайрадан карап чыгуу. Мисалы биз азыркы учурда билбейм, бирок ушул эгемендик жылдары эле жанагы кызыл армияга каршы күрөшкөндөр басмачы, ал эми түштүктө кор башы болгон деп айтылып жүрбөйбү? Ушулардын кайрадан карап чыгуу, Өзбекстан сыяктуу бул улуттук көз карандысыздык үчүн күрөшкөндөр деп айтып чыгуу, бул коомго кандай өзгөрүү алып келет деп ойлойсуз? Коомдун көз карашына, себеп дегенде биз азыркы күндө деле ошол мындай бир жарым колониялдык аң сезим менен жашап келаткандай сезилебиз да. Ооба, туура бул архивдердин ачылышы, бул биринчи кезекте ал архивдер биздин карапайым кадардагы жарандар үчүн ачылбайт да, барып киргиле көргүле. Биздин тарыхчылар өздөрү билбейт азыр, тарыхчыларчы. Алар да кызыгып мына күтүп жатышат да, эмнелер бар болду экен ал жерде, эмненин табабыз, эмнени таппай калабыз деп кызыгып, абдан кээ бирлер толкунданып күтүп жатышат тарыхчылар да, ушул архивдерге ачылса депчи. Чынында эле көп сырлар бар да. Анан кийин ал тарыхчылар, адистер, ошол популяризаторлор, журналисттер, мына биз, сиз э ошону жеткириш керекпиз деле. Мына мындай болгон экен, жөн эле ал окумуштуулар, тарыхчылар монографияларды, илимий статьяларды жазып койсо эле эл окубайт, азыр астына коюп сокто окубайт, азыр ушундай заманда билесиз да. Ошону популярдаштырып жайылтып таратыш керек да. Бул мындай бир эки жылда бүтчү иш эмес да, эгерде чын эле ошонун баары ачылып анан бирок андай болбойт деп уктум да. Анткени алгач адистер, тарыхчылар гана киргизилет ал архивдерге, бир жерге чогултулат, анан тизмеде бекитилген Илимдер академиясынан тияктан бияктан адистеринен турган топ гана ошол купуя сыр деген мөөрү алынган документтерге көрүүгө мүмкүнчүлүк алышат, дароо эле ачылбайт. Анан алар бирге отуруп чыгарышат да көпчүлүк. Ошол мыйзам долбоорунда айтылып жаткан ошол мезгилди камтыган азыр купуя сыр болгон документтердин ачылышы эле бул
дароо эле элге жайылып көп нерсени билип калабыз дегенди түшүндүрбөйт. Анткени бул алгач адистер, тарыхчылар изилдеп, иргеп, иргей турган документтер. Анан алардын кайсылары мындай массалык жалпыга маалымдоо каражаттарына чыгабы? Анткени архивдик документтерди мындай изилдегенде бул абдан оор, анан мындай скучный дейт го кыргызча, кандай болот, баягы кызыксыз, абдан жаратма иш да. Буну тарыхчы адистер отуруп тажабай отуруп изилдей турган нерсе. Анан ошодон иргелген кызыктуу тарыхый баалуулугу бар маалыматтар алынып, анан алар бир илимий эмгектерге түрүндө оформить этилип басылып чыгарылабы. Анан кийин алар жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу жайыла баштайт да. Калың элге жайылышы бир топ убакытты ээлейт дегеним да. Ошон үчүн аны тездетүү үчүн бул ошол эле азыркы социалдык медиалар аркылуу интернет, YouTube, Instagram, TikTok дейбизби, ошондой эмгекти талап кылат да. Анткени өзгөчө жаштарга керектүү нерселер, мындай ашулар жаштар сиңирип кабыл алып отурган форматта жеткирилиши керек да. Эми бул башка маселе, мындай айта кеткен. Анан жанагы биздин тарыхыбыздагы мына басмачылар деп коелу. Мен азыр учурда мына Кыргызстандын, бул эми объективдүү түрдө Кыргызстандын азыркы учурда мына Кыргызстан түштүгү деген аймак дейбиз го. Албатта бул баягы Фергана өрөөнү деп айтылчу экен. Анжиян, Фергана кыргыздары турган. Ошол жакта басмачылык кыймыл күчтүү болгон да. Азыркыга чейин урпактары бар, аларды баатыр деп эсептешет да. Көпчүлүгү таанылып калган баягы басмачы, ушу басмачылардын лидерлери Кор башы деген. Алардын жөнүндө маалыматтар союз учурунда эле кээ бирлери ачыкка чыгарылган. Бирок иргелип да кылган. Бул баягы советтик идеология туура келсе чыгарат, анан жакпаган жерлерин болсо жашырып коюшпа. Ошолордун баягы жашырылып келген нерселердин баарын ачыкка чыгарып изилдеш керек. Изилдөөгө мүмкүнчүлүк пайда болот деп ойлоп атам, эгерде ушул мыйзам күчүнө кирсе. Ошондо ачык мындай объективдүү баа берилишет керек. Анткени биз басмачыларды мындай деманизация кылып да, өзүнө мокко чогуп салганбыз да. Мына басмачы деп азыркыга чейин бул басмачы деген бул баягы бир сөз болуп калбадыбы? Бул баскынчылыктын, каракчылыктын бир синоними да. Чынында эле басмачы болгон балар. Эмнеге аларды басмачы деп жаманатты кылып коюп атпайбы? Ошонун баарын изилденип, ошонун баары түшүндүрүлүшү керек. Басмачы эле эмес, мисалы байманап деген сөз бизде азыр негативдүү бир маанини алып жүрөт э. Бул манаптай болгон экен, анан байманапский, замашки деп мындай орусча айтып жүрөбүз го. Ушундай нерселерди дагы арылууга көп убакыт керек, көп күч керек да. Анткени бунун баары биздин мээбизге эмес, каныбызга, сөөгүбүзгө чейин сиңирип коюшкан да. Буну 3-4 муун ушинтип чоңойгонбуз баарыбыз. Анан ошонун баарын ар тараптуу объективдүү изилдеш керек. Менимче эми кечээки мына демонизация болуп мокочо аталган басмачыларды эми дароо эле кайта көкөлөтүп идеализация кылып айга күнгө теңебеш керек албетте. Объективдүү изилдеш керек. Балким арасында чынында эле каракчылык кылгандар болгондур. Алар тиги келген элдерди дагы, биздин өзүбүздүн кыргыздарды, тууган элдерди тоногон, чапкан, жөн эле бейкүнөө карактаган болгондур. Анткени ар кандаштар болгон. Анткени мында граждандык согуш мезгилинде жалаң эле актар, кызылдар эмес, көп топтор болгон, көп күчтөр болгон да. Удагы ошон үчүн биз баягы бир туруп мына көкөлөтөп, бир туруп эми то есть бир туруп мындай айга күнгө теңеп жатып, анан кайта эле тиги жамандабай же тескерисинче ошондой кылбай, мындай калыс элде иликтебиз керек, иликтеп изилдешибиз керек да. Ошондой мындай кылдат мамилени талап кылат менимче. Анан сурооңузду тактап коебуз, ушул анан дагы эле ушул беле негизи басмачылар жөнүндө. Ооба, ушул коомго кандай таасир тийгизе тургандыгычы, эгер биз советтик доорду толугу менен алып чыга турган болсок, мына Ооба, советтик мезгилди идеализация кылып албадык да убагында. Ооба, анан эми ошо деколонизация деп коелу. Ошол деколонизация бул жалаң гана орустарды жамандап урушуу эмес деп мен бир жакшы мындай саналаш кесиптеш деп коелу. Тарыхчы Элери Битикчи деген бар, Азыкбек Кыдырмышев Элери Битикчи деп көпчүлүк белгилүү. Биринчи кезекте биз өзүбүздүн ички
бир туюубуздарды, сезимибиздерди мындай кайрадан карап чыгуудан башташыбыз керек да. Бул эми эгерде мындай терең процесс, анткени деколонизация десе эле мына кечээки эми мисалы мурдагы ошол келген элдер деп коелу, алардын баарын эле жаман деп, алардын баары эле баскынчы деп эгенде болбойт. Анткени алардын урпактары биз менен жашап жатат. Алардын арасында да Кыргызстандын патриоттору көп. Мурдагы колониялдык режимдерди жек көрүп Кыргызстанды жан дилимен сүйгөндөр көп да. Бул мындай кылдааттыкты анан билимди талап кыла турган процесс да. Антпесек биз мындагы деколонизация болууда мындай абдан кескин кадамдарга барып тескерисинче мындай артта калган өлкөлөр болгон. Африка деколонизация болгондо 60-жылдары, 20-кылымдын 60-жылдарында. Сондай биз ошолордон кайталай башыбыз керек. Биринчи кезекте бул өзүбүздүн ичибизден башташыбыз керек. Сырткы атрибуттарга, сырткы белгилерге, адамдын өңүт-түсүнө карап мамиле кылбай, бул тереңирээк, биз ойлогондон терең, абдан кылдат маселе да. Анан бизди эми кыргыздарды өзүбүздү кемсинте беребиз. Ооба, ошол биз мына ошол большевиктер келбесе, коммунисттер келбесе, падышалык бийлик келбесе, биз мындай болуп калмакпыз, биз артта Бул калмакпыз, жокпуз жерде жашап жүрмөк дегендер. дегенде эми бул абдан эле талаштуу маселе. Эми анан тарыхта мындай сөз бар го, тарыхта мынткенде кандай болмок, тигинткенде кандай болмок, кандай болмок деген сөз. Мындай артка кылчаап айтуу өзү туура эмес да негизи. Болор болду. Биз баягы сослагательное наклонение деп коетко. Биз баардык ошол өзүбүздүн соңку мына 20-кылымдагы 19-кылымдын экинчи жарымынан берки мындай колониялаштыруу периодун алсак, биз биринчи алгач баарын кылдат изилдешибиз керек. Биз өзүбүз билбеген көп нерселер бар да. Биз эмнеге колония болуп калдык? Эмнеге мына сөзсүз кабыл атпайбызбы? Биз 3000 жылдык, 5000 жылдык тарыхы бар баатыр элдин урпагыбыз депчи. Бирок азыр биз кимбиз? Анан ошентип эле анан эмнеге биз ошол 19-кылымдын ортосунан баштап эле анан бизди келип басып алып эле ээлеп калышты. Биз ошону мындай рефлексия кылып, ойлонуп, анализдешибиз керек да. Эмнеге ошондой катылар кайталанбаш үчүн. Биз ошондой кыйын болсок, ошондой нарктуу, даңктуу эл болсок, анан ошондой бир баатыр эл болсок, азыр ар бир айылдан жибер дегенде 200 баатыр чыгат да. Анын тоюун белгилеп берип атпайбызбы? Эмнеге ошондой болуп калганбыз? Ошону ойлонуп керек. Биринчи кезекте биз өзүбүздүн мындай анализдеп, өзүбүздүн каталарыбызга кетирген ошолорду үстөн ойлоно турган нерсе да бул. Анан өзүбүздү оңдоо, анткени биз ичибизге отургузуп өзүбүз байкабай жүргөн ошол колониялдык нерселер көп. Эми ал өзүнчө сөз да. Ошон үчүн ушул алгачкы маалыматтар чынында бизди өнүгүп өстүргөнбү? Ошол өнүгүп өстүргөндөн дагы бизге келтирген зыян көп болгондур. Мисалы мына уран маселеси көтөрүлүп жатпайбы? Кыргызстанда азыр ошо совет мезгилинин мурасы деп коелу. Биздин гүлдөткөн, бизди жыргаткан Советтер Союзунун мурасы бар. 300 миллион тонна уран калдыктары бар Кыргызстандын аймагында көмүлгөн. Ошол эле мына Кажы Сай, Минкуш, Майлы Суу, Чаткалда, Шекафтар да ушундай бир жерде 10 чакты жер жаңылбасам. Советтер Союзунун алгачкы атомдук куралына кылган салымыбыз ошол болду. Биздин аймактан чыккан Казакстандан анан Кыргызстандан алынган алгачкы уран ошол Советтер Союзунун ядролук потенциалын негизин түзүп берди. Ооба. Бирок мына 300 миллион, мен бул тууралуу бир нече жыл мурда уккам да, эсептесе ошол уранды ирге алгандан кийин ошол руданы, бошоп калган руданы барып жерге көмүп коюшат да. Ошол калдыктарынын баарын 300 миллион тонна деген бул абдан чоң көлөм Кыргызстан үчүн. Алар көбүнчөсү чоң чоң дарыялардын, трансулуттук дарыялардын жээктеринде көмүлгөн. Ошолордун бассейнинде, эгерде алар жер катуураак силкинсе, суга түшүп кетсе эмне болуп кетет, аны биз билбейбиз да, Кудай сактасын да. Бул ошол
Бул Советтер Союзу бизге жалаң гана жакшылык нерсе, бизди гүлдөттү, жыргатты дегендерге айта турган аргумент. Бир эле аргумент да мисалы да. Бизге калтырып кеткен мурасы. Анын мурасынын мына жакында эле мына Минкушта бир ошол Совет мезгилиндеги уран калдыктары көмүлгөн жерде рекультивациялоо учурунда бир мына оодарылып чыгуу болуп кетти. Бул ошол Советтер Союзунун мурасы. Ошону Биздин айтып убакыбыз кетиш керек. аябай көп баратат. Сизге дагы бир кыскача суроо. Ошол убакыттын азыркы күнгө тийгизип аткан таасирлери урандан сырткары ошол эле коомдун ан сезимине. Биз көрүп атабыз жанагы Кесе. Орусиянын согушуна катышып анан түрмө камап койсо кайра Орусиянын бийлигине арызданып атып кайра кетип калган бир эмес бир эки кишини көрдүк мындай учурларда. Анан көчөлөрдүн аттарын алмаштыруу сөз башталганда эле ушундай пикирлер болот. Лениндин эстелигин алалы дегенде эле ушундай пикирлер болот да. Азыркы учурда мындан сырткары кандай таасир тийгизип атат? Анан бул таасирлерди арылууну эмнеден башташ керек да? Бир кыскача ушул жөнүндө айтып бергүлө. Эми биринчи кезекте биз намысыбызга келишибиз керек. Биз кандайдыр бир ошол эле мисалы Кыргызстандагы Бишкектеги райондордун аттарын алмаштырабызбы? Жер суунун аттарын алмаштырабызбы? Тарыхый аттарын кайтарабызбы? Мурдагы. Биринчи кезекте намыс жөнүндө ойлошубуз керек. Анан экинчиден бул эч кандай эл аралык мисалы нормаларга адам укуктарын бускан жок болсо эмнеге биз адан тартынышыбыз керек? Эмнеге мисалы Орусиянын өзү Свердловск деген шаарына 30 жыл мурда Екатеринбург деп коюшту. А биз Свердлов районун атын өчүрүп туруп башка ат кое албайбыз. Эмнеге Ленинград деген шаардын атын өчүрүп туруп мындан 30 жыл мурда Санкт-Петербург деп койду, эмнеге биз Ленин районунун атын өзгөртө албайбыз? Ушул аргумент жетиштүү го дейм. Бир каяктагы бир депутатты минтип койсо эле биздин төрагабыз унчукпай калгандай бир. Же бир каналдын телеканалынын бир койсоң деген кечиресиз бир директор ушинтип бизге унтуп койсо эле биз коркуп калгыдай. Бул уят да. Биз бирөөнүн укугун бузуп, бирөөнү мазактап, бир норма ченемдерди бузуп жаткан жокпуз да. Эң башкысы биз акыры баягы биз өз алдынча эгемен мамлекетпиз го. Эмнеге өздөрүндө өзгөртүп жаткан, өздөрү өчүрүп салган ысымдарды, аталыштарды биз өчүрөлү десек биз жаман ыкый болуп калабыз. Ошону ойлош керек го дейм. Анан убагында бир чети биздин катачылык болду, биз убагында буну кылган жокпуз. Алардын буну менен иши жок. Биздеги жер суу көчөлөрүнүн аталышы менен иши жок кезде жылдары биз өзгөртүп алсак болмок. Бирок биз андан да көөртүп жабыртып баягы тоонун чокуларына чейин атап жибербедикпи бир адамдардын аттары мененчи? Бул эми аны ал сескен деле жок, адам биз жыргап деле кеткен жокпуз. Бул жасакерлик, кошоматчылык болду да убагында биздин мурдагы бир президентибиз тараптан. Анан кийин биринчи кезекте бул улуттук ар намыс, улуттук намыс принцибинен таянышыбыз керек, принцибине таянып кылышыбыз керек. Албетте мыйзамдын нормаларына. Биз ал чечимдерибизди жүйөлүү аргументтештиргенди биз билбей аткандырбыз балким да. Ушундай бир мындай бул эми жалаң эле мындай дипломатиялык саясий чеберчиликти талап кыла турган иштер болуш керек деп ойлойм да. Мен ушул жөнүндө дагы бир ойду айттыңыз эле, эсимден чыгып кетти ушу акыркы сурооңузду. Баарына жооп бердим уже. Ушул күнгө кандай жанагы биздин балдар орустардын согушуна катышып кайра Орусияга арызданып камап койгон кеткендерди. Эми бул биздин дагы эле мына башында айткандай биз алардын пропагандасынан алардын маалыматтык алардын чеңгелинде калып калганыбыздын кесепеттери да. Жашыбыз болобу, карыбыз болобу ошол согушта Украина бир мокочу, анан улуу орус эли бул баатыр эл жаркыраган мындай улуу эл деп ошентип ошол нерсе дагы эле калган да. Ал жерде болсо жөн эле бир өлкө экинчи өлкөнү 20% кийин басып алды, дагы басып алгысы келип жатат. Ошону түшүнбөй жатпайбы? Жөнөкөй нерселерчи. Бул пропаганда катуу иштеп жатат тилекке каршы.
Биз болсо дагы жакшы колдогон жокпуз, нейтралдык позицияны алдык кичине расмий бийлик. Анткени биздин менимче бул аргасыз чечим болду. Балким жагымсыз, бирок аргасыз чечим болду да. А башка каналдар, маалыматтык каналдарына, интернет, Кудайга шүгүр эми анча мынчасы чектелсе дагы, бирок негизинен биздики интернет үстүндө ээнеле эркин азырынча, Кудайга шүгүр. Ошон үчүн бул тууралуу биздин жаштарыбызды, эми жаштарыбыз биздики азыр саясаттан алыстап кетти да, көрүп атпайсызбы? Бул жылаңы бизнес, көңүл ачуу контенттерине көңүл бурушат. Канча мисалы алардын ошол эле эсимде долбоор жасаган роликтердин, рилс, ошол видеолордун лайктары канча жолу көрүлгөнүн вайнерлердин, блогер коучтордун инфлюенсерлердин карагыла, ошо жаштар эмнеге кызыгат, ошодон да билинип атпайбы? Тилекарс ушундай экен бул саналиттик мейкиндиктин мыйзамдары. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн парламент тарабынан кабыл алынган репрессиянын курмандыктарын реабилитациялоо, актоо жөнүндөгү мыйзам тууралуу сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто журналист, изилдөөчү Эмиржан Балбаев болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.